Ошол Азырет Умар Родуланху да ачык мусулмандарды өзүнө менен кошуп алып кеткен. Бул киши ушунчалык адилеттүү болгон, түнү ушундай издеп отургандагы, анан бир күнү падышачылыгында бул киши эртең менен Багамдат намазга келип атканда бир от парас, сыртынан эле исламды кабыл алган болуп көрүнгөн бир отко сыйынган от парас Азырет Умар Родуланху жокко чыгарам деп канжарды уулап туруп мечитте күтүп турган болот. Багамдатка келген жеринен алгачкы келет эле да бул киши тажутка. Келгенде акырын жанагындай канжарды сайып-сайып качып кетет, бирок кармалат. Кан бир канча жерден канжар денесине сайылып, кансырап калат да бул киши. Мындай баатыр киши бирок байкатпай пайдаланып кетти да. Ошондо кан агып кансырап жатканда бул киши эки суроону эле сураган да. Карасаңыз бир тууган эки эле суроо. Биринчи суроосу мени мусулман өлтүрдүбү же ким өлтүрдү деген. Неге десе, мусулман өлтүрсө демек падышачылыкта мен ката кетирип акысына кирип ошон үчүн өлтүргөн окшойт деп корккон да. Мындай адилеттүү болуп туруп бирок ошентип айтканда, эгер да мусулман өлтүрсө анда мен адилетсиз падыша болгон болом анда. Анткени мен анын акысына кирген, ал жөндөн жөн келип өлтүрбөйт да деген да. Мусулман эмес дегенде Кудайга шүгүр деп бир иш кирген. Экинчиси Азырет Умар Родуланху уже деми кыстыгып өлүм келейин дегенде жанындагыларга айткан, барып Айшенебизден сурагылаш деген, жана сиздер салам берип өттүңүздөр го. Биринчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдыкы, кийин Азырет Абу Бакр, кийин Азырет Умар Родуланхунуку. Барып ал убакта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кабыры жанында Азырет Абу Бакрдын кабыры Айшенебиздин үйү эле ал жер. Барып Айшенебизден сурагылачы. Айшенебиз өзүнүн бөлмөсүн мага белеке берер бекен. Мен канча дүйнө болсо да сатып алайын, мен эки досумдун жанында жатсам көңүлүм тынч болот эле дейт. Бирок уруксат сурагылачы Айшенебизден деген. Айшенебизге сахабалар келип суранганда айткан, ыйлап туруп айткан, Аллага касам ичип туруп айтамын, эгерде ушул жерде Азырет Умар Родуланхудан башка бирөө сураганда мен жок дейт элем, мен өзүм үчүн сактап жүрдүм эле, бирок мен Азырет Умар Родуланхудан кантип баш тартам деп ошол жерге коюлунган. Бул киши падыша болуп турганда Рим империясынан чоң адамдар келип издеп карасаңыз, бул киши падыша болгондо алыскы мусулман эмес империядан ошолордун падышачылыгынын зулумдугун айтыш үчүн, даттаныш үчүн келген. Келсе падышыңар каякта, биякта бияк таппай, акыр каяк десе могул жерде арыктын түбүндө уктап атат деген да. Ал Рим империясында падыша деген эмне деген жүргөн аякта? А буй мусулман бир канча өлкөнүн падышасы арыктын түбүндө уктап атат. Неге? Түнү уктабайт да ал, анткени шашке убактысында 1 саат 2 саат уктап атат. Анан ошондо көрүп туруп айткан экен да. Умар Радуланхуангачы, хакамта, сен өкүмдар болдуң, адалта, адилеттүү болдуң. Анан ушинтип адамдардын ортосунда эметип, анан ушинтип тынч адамдардын ортосунда адилеттүү өкүм жүргөнгөн үчүн ушинтип тынч уктап атасың деген да. Ал эми биздин падышалар, алар ырахатта жүрөт, бирок жүрөгүндө качан биздин элибиз биздин колубуздан бийлигибизди алып кетет экен деп коркунучта жүрөт дейт. Сен болсо адилеттүү болуп туруп уктап атасың, бирок жүрөгүңдө тынчтык бар деп атат да. Карасаңыздар бир туугандар, Аллах Таала ыраазы болсун, азыр эми талбиянан бир аз бир жарым саат бир сааттай эс алып дуба кылып кетиңиздер, анан жакындайлы деп бир токтогондон кийин тамаштайын. Чыныгы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хижратына келебиз. Анткени буларды айтканым, могу жүрөктөр жибиш керек. Жүрөктөр жибип, анан ачылганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хижратында мындай бир олуттуулук пайдасы келет да. Аллахым ыраазы болсун.